Мына чоң букалар бар экен бул жерде. Мына, достор, навестерди салып атыптыр. Бир, эки, үч, төрт, төрт навес бар экен, үстү жабык. Ары жылкыларга экен. Могу букалар кимдики экен, байке? Кандайсыз? Жакшы. Ден соолук. Бааларын айтыңызчы бир. Круг 130дан сурап атам. 130дан. Чоң букалар ушул жакта экен, 130 миңден сурап атат круг. Канча баш бар? 5 баш. Беш баш бар. 9 экен. айлыктар. 9 айлык. Каяктын букалары? Токмоктуку. Токмоктун букалары экен, мынакей. Ушуларды кунажын экен, э? Ушуларды канчадан бербедиңиз, байке? 130дан жалгыз бирөөнү берип эдим. Бирөөнү 130га бербедиңиз. 150 жалгыз алса, 150гө берем. 150 жалгыз болсо, э? Жалгыз болсо. Соода? Круг болсо, 130дан берем. Базар жакшы элеби, байке? Соода Жакшы, кандай базар болуп атат? Жакшы, ооба, жакшы болот. Жакшы. Онлайн сатасызбы, онлайн же базардан сатасызбы? Онлайн болсо деле болот. Бар дагы үйдө алуучу Барбы? болсо, Анда бар. номер айтып коюңуз. 0702. 0702 менен. 29. 29. 77 66. 77 66. Мындай күндөрдө эле алса болот экен да анда, байке, э? Токмоктобу? Токмокто. Токмокто. Макул, ийгилик. Туугандар, ассалому алейкум, урматтуу биздин каналдын көрүүчүлөрү, жалпы мал чарба көрөрмандары, саламатсыздарбы? Бүгүн 1-февраль 2026-жыл, Чүй облусу, Кемин району, Чым Коргон мал базарынан сиздерге тартып көрсөтөбүз. Ошол мына бир тууган тартып кой дейт. Байке, каяктан келдиңиз? Салам, Балыкчы. Балыкчы, салам. Жаңы базар кандай, сонун экенби? Мынакей, кеттик анда эмесе. Балыкчыдан келиптир байкебиз. Канчадан бука тарттык элек? 85тен деп атам. Сурап атасыз? Сурап атам, иә. Соода болдубу, байке? Соода берип койлоп атат мындай. Мындай эле реально берген жок? Берген жок. Макул, соодаңызды берсин. Ассалому алейкум, байкелер, кандайсыздар? Бааларын бир айтып коюңуздарчы. 90дан, байке. 90дан круг сурап атат экен да бул жерде. Жок, а тартайынбы? Мына тартып коебуз. Базар жөнүндө айтыңыз, элге салам айтыңыз. Кайсы айылга мисалы? Кочкорго. Кочкорго, Нарын облусу, Кочкор. Букаларды алып келдиңиз аяктан? Алып келдик. Анан соода болдубу? Берип атабыз акырындан. Акырындан чекеден сатып атасыз? Көп алуучу, мал көп. Мал көп, э? Алуучу азбы? Алуучу азыраак. Азыраак, э? Могу яшурга каршы. Яшур болуп атабы малдар? Абайлаш керек, э? Яшур болуп атыптыр да, алып жугат да эми алар. Базар болсо сонун. Базар жакшы. Мынакей, навестер салыптыр, камералар коюлуптур, эл көп, э? Светтер коюлган. Светтер коюлган. Жакшы. Шарты жакшы. Ушуларды дүң канчадан берип бересиз? Дүң сурай элек. Сурай элек, э? Бирден, экиден. Бирден, экиден сурап. 95тен. 95тен. Макул, соодаңыздарды берсин. Жакшы, мына ушундай элдин ою. О, 130. А, сатылдыбы? Канчага? Ошко. Мына жигит ошко алыптыр. 130 калдыңбы? Ооба. Буйрусун, э? Мынакей, ангус экен. А булар кимдики экен? Булар жалаң ангус экен. Сиздики? Канчадан булар? Алынды, алынды булар. А, бардыгыбы? А, алып койдуңарбы? А, красавчиктер. Сен канча бердиң? Мен кош берип атам. Иә. Канча берип атасың? Сатпай атышат. А, сатпай атат. Пайдасын бер да, жакшы. Ой, мен берип атам. А, берип атсаңыз да, бербей атат, э? Мынакей. А, болду, болду. Мына ошко алып кетип атыптыр жигиттер. Достор, эртең менен эрте келип алган экен да анда. Канчадан алдыңыз буканы? 180? 180 миң болуптур бука.